Азыр биз мына Р1 каналынын курулушунун башында турабыз. Бул Р1 каналынын курулуш себептери эмне үчүн келип чыккан? Биз мына Нургазиев каналынан 8 кубтук сууду ушул Кальмион, Алга айыл өкмөттөргө беребиз жылына. Анан негизи ушул биздин Кальмион айыл өкмөтүнүн төрт беш айылдарына, Чекелик, Жошук, Ынтымак айылдарына биздин мына Р1 каналдан өткөн суунун биздин мына Вадил районунун Вадил айылынан аралап өткөндүктөн, ал жерге суу сезонунда же болбосо суу тартыш мезгилинде жеткирүү кыйын болгон. Ошол маселени чечүү максатында былтыр мына биз Улукбек Гасаминович Марипов келип, Министрлер Кабинетинин төрагасы, жалпы ушул 98,5 миллион сомдук, бул сметалык баасы, предварительный сметасы болгон, аны сунуштап, биз былтыркы баалардын өсүшү менен ушул Р1 каналыны дюкер аркылуу үзгүлтүксүз сууну же болбосо ошол Вадилден өткөндөгү суу эмне үчүн проблема болгон? Ал жердеги суунун өткөрүүдө, Өзбекстан Республикасынан өткөрүүдө 2 куба суу айдасак, где-то 500-600 литр максимум же болбосо 300 литрге чейин суу алып өтүү өтө кыйын болгон. Азыр эгерде биздин мына дюкер бүтүп калса, биз толугу менен ушул биз сууну биздин өзүбүздүн элге дагы жеткирсек болот. Ошон үчүн бул проект кабыл алынган. Азыр жалпы сметалык баасы 156 миллион сомго подрядчы уткан. Кадамжай райондук суу чарба башкармасынын башчысы Козубаев Акылбек. Бүгүнкү күндө мына Кадамжай, Баткен областынын Кадамжай районунун Бүргөндү массивиндеги Кыргызстан айыл өкмөтүндө ички чарбалык каналдары реабилитациялык жумуштардан өтүп, 41 миллион сомдук Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланып, бүгүнкү күндө 22-жылдын март айына тапшырган жатат. Жалпы узундугу 12,5 километр. Буга чейин эски лотоктор менен сууну жеткире албай кыйналып жүргөн болсок, быйыл эми буюрса, Кудай буюрса, мына жаңы курулган каналдар менен өз убагында жеткиришке аракеттенип беребиз. Кыргызстан айыл өкмөтү үч бригадага бөлүнөт: биринчи бригада, экинчи бригада, үчүнчү бригада болуп, биринчи бригадына, эң конечный эмесине, биринчи бригадага, Кыргызстан айылына жеткиребиз. Кечээ немеде Алмаз Темирбекович келгенде 35 миллион деп айтты. Эми быйыл эми ошол 1,5 километр жетсе, бүт туруп полный уже сууду берсек болот эле да. Пока мына эмеге мешать, все, болду. Азыр бул долбоор өзү былтыр ошол жаңы аким болуп дайындалгандан бир 3 күн, 4 күндөн кийин Улукбек Асамович Марипов келгенде биз головной до защита кылган проект туурабы? Ошондой. Эми анын сметалык баасы ошондо 98,5 миллион дек, быйыл 156 миллион тегерегинде тендер өттү да. 156 проект болот. Эми азыр независимый бул Вадилден аралап өткөн сууну бул дюкер аркылуу биз Жошуттун үстүнө алып барабыз. Жошуттан дальше Чекелик, Ынтымак. 800. Суу маселеси бой боло турган жер. Только труба келсе болмош керек. Анан мына жерде даярдаш главный. Каякка, поворотпу? Жок, чыккан сал мындай жоготпосок болбойбу дейм да, чыккан. Трубаны жерге сливной боло турган болду. Слив жерде. Слив. Биз мэрия коюңуздар деди. Себеби буяка кылсак, 5 сок эле суу агып кетет экен. Өзүбүзгө келсин деп атат. Куму дагы, суу дагы. Ошого ушул жерге кое турган болуп атабыз. Семхоздорду көргөнчө эмне кылайык деп чыкты да. Өзүң сүйлөшүп атасыңар, эмне? Сен ошол менен. Азыр мына баштаса, суу бере алабыз быйыл. Баягы суу киргенден кийин болот эми, киргенден кийин. Манактан кылып бердим. Бар жок үлүшкө суу. Өткөндө келгенде тынчтыңбы? Бар. Баягы башында келгенибизде мына токой эме экен, анан булар нары жактан баштап калышкан экен элдер да. Проектке изменение болду да. Ошо кичине аз. Кудай кааласа, турба түшүрүшкө аракет кылабыз да. Зато целый суубуз өтөт да, уурдалбай, кудай кааласа. Кана. Анан Чекеликке, сиз Чекелик эмессиз? Мурдагы эместен 3 800 000. Муну көрүп, жөн эле мына даяр бөлүп аткан пулга эле 4,5 миллионго эле неме кылган. Жок, муну азыр эмеде соке вообще көп. Бул жер жаңыбы? Жаңы казат. Жаңыбы? Жаңы казат. Эмечи, эски скважиналарды берки эмедеги канчадан эме кыла турган болот? 1,5, 2. Ого, 1,5 миллион, 2 миллиондо кетет. 1 800 000. Шуну бир эки үчөөнү кылгыла эмеде, биз мына өнүктүрүү фондунан берели. Берги ынтымактан кылгыла. Төртөөнү аядап атат, ынтымак. Чыгып алыш керек да экен. Өзү. Азыр мына жасап аткан ол одно. Ондан тышкары берги ынтымак эмелерге да биттекте жаза бериңиз. Эми мына сууду карагыла, мына бир проект башталганда кандайдыр бир комплекс ойлош керек да. Мына азыр, мына бүгүн уже Кызыл Булак ачыптыр. Почти бир 78 литр суу жок. Азыр бизде 140та суу турат эле, азыр 130, 26га түшүптүр. 70 литр суу жок. И суу жетпей атат да, ол уже алды, уже дагы азайыптыр. Эми До конца. Үч үй калып кетти атеш. Мына үйдөн калып кетти атам. Чыккан жер ошол жерде, ошол үйгө. Плюс минус кетет. 100 түпкө хотя бы алып барса болот да. Үч үйгө баягындай кошуп кылмасын да. Анан үч үй дагы обидно болуп калат да. Шунча трубаны алып келип туруп, сиз карабайсыңарбы? Мына 5,5. 25,5 миллион болсо, мына таза сууга дагы труба ташатпайсыңбы жаныга мына? Оны Канча километр азыр мынаныкы? Перевалдин отвод трансформация баардыгын бүтүрөт да. 4300. Майли, немеде бул дополнительный баягы, мисалы, оран болгондон башка маалда бир 100дүк труба таштап койсоң пластмассовыйчу. Мына менен бүтүп калабы дейм да. Расчет кылып коюш ушундай. Эмесини бүт данныйларын берсең, азыр канчага болду, быйыл бүттү. Ана шишкан мынелерди, оны ремонтуну карасаң, биз кылышыбыз керек да. Азыр мыналарды азыр Канча суу түшөт азыр? Эртең, кудай кааласа, аны күтүп. Мына бир суу. Сүйлөйбү? Нормально кылып турса.